Бүгүнкү күндө Бишкекте миңдеген жарандар ай сайын акча төлөп, батирлеп жашап жүрөт. Алардын Бишкектен үй дегенде эки көзү төрт. Бирок тапкандары күнүмдүк оокаттарынан артпайт. Негизи айлыкка иштеп, башкалардан там алуу канчалык реалдуу? Бишкектен батир алуунун машакаты кыялга жетүү үчүн канча жыл тер төккөнгө туура келет? Алдыда мүнөттөрдөн көрүңүз. Башкалада акыркы 7-8 жылда курулуш кыйла жанданды. Тармак кардарын талап, ири бизнеске айланды. Учурда Бишкекте батирлер түрүнө, сапаты жана жайгашкан ордуна карап 37 000 доллардан 110 000 долларга чейин сатылууда. Ачык маалыматтарга таянсак, февраль айында Бишкекте 3 бөлмөлүү хрущёвкалар орто эсепте 2200 долларга кымбаттап, 2 бөлмөлүү батирлердин баасы кыйла түштү. Бишкекте 1 бөлмөлүү 104-чү сериядагы орточо батирдин баасы 30300 долларды түздү. Январ айынан бери 300 долларга арзандады. 105-чү серия болсо 30000 доллар. 106-чү серия 32600 доллар. Хрущёвкалар 26000 доллар. Индивидуалдуу батир 28800 доллар. Элиталык батирлердин орточо баасы болсо 36000 долларга чейин чамалады. 2 бөлмөлүү 104-чү сериядагы батирлердин наркы Бишкекте 37300 долларга чамалады. Январдан бери бул типтеги үйлөрдүн баасына 700 доллар кошулду. 105-чү серия 41800 доллар, 106-чү серия 43300 доллар, хрущёвкалар 32700 доллар, индивидуалдуу батир 42900 доллар. Элиталык батирлердин орточо баасы болсо 45900 долларды түздү. Январдан бери 104-чү сериядагы 3 бөлмөлүү батирлердин орточо наркы Бишкекте 400 долларга кымбаттап 44500 долларга чапчыды. 105-чү серия болсо 51900 доллар, 106-чү серия 57380 доллар, хрущёвкалар болсо 41200 доллар. Индивидуалдуу батир 59000 доллар. Элиталык батирлердин орточо баасы болсо 83100 долларды түздү. Эми келиңиз, Бишкектен 3 бөлмөлүү батир алуу үчүн айлыктын көзүн караган катардагы кызматкер канча жыл жебей ичпей маянасын чогултушу керек? Санап көрөлү. Бишкекте 106 сериядагы 3 бөлмөлүү батирдин орто наркы 4900000 сом. Статистикалык комитеттин маалыматына караганда орточо айлык Кыргызстанда 18000 сом. Эми 4900000 сомдук батирди орточо айлыкка иштеген жарандын 18000 сомдук иш акысына бөлө турган болсок, 272 ай, тагыраагы 23 жыл келип чыгат. Жыйынтыктап айта турган болсок, 18000 сом маяны алган катардагы жумушчу же кызматкер Бишкектен 3 бөлмөлүү батир алуу үчүн 23 жыл тытынып, тишин кирин сооруп иштеши керек болот. Ушул эле батирге жетүү үчүн 10000 сом айлыкка иштеген дарыгер 34 жыл, 8000 сом маяны алган мугалим жана мамлекеттик жана маданият кызматкерлери 51 жыл акча чогултушу зарыл. Ушул батирди ипотекага ала турган болсоңуз 4900000 сомдук үйдүн алгач 30% төлөйсүз. Кийин 10 жыл бою 18% үстөгү менен айына 80000 сомдон төлөшүңүз керек. Ал эми ушул эле батирди бөлүп төлөө менен ала турган болсоңуз, батирдин наркынын 30% акчасын 1470000 сомду алдын ала беришиңиз керек болот. Бул сумманы жылына бөлгөндө 1143000 сом, айына болсо 95278 сомдон төлөгөнгө туура келет. Бишкекте ипотекалык насыяда кыйла кымбат, айлыкка иштеген адам батир ала албайт эле. Баш калаадагы үйлөрдүн негизинен эки гана кардары бар. Алар убагында капиталын жетишинче топтоп алган байлар жана мигранттар. Бирок пандемиядан кийин мигранттардын деле шайы кетип калды. Эми 4900000 сом толуктап алганда 5000000 сомго башка өлкөлөрдүн борборунан кандай батир келерин карап көрөлү. Москванын борбордук бөлүгүндөгү бул 70 чарчы метр 3 бөлмөлүү батир 163000 доллар. Бишкекке салыштырмалуу 3 эсеге кымбат. Бирок шарты салыштырмалуу кыйла жакшы. Ташкент. Борбордун бир аз четирегинде жайгашкан району 70
çarpı metre 3 bölmeli bu batır 151 bin dolar. Taşkent'teki batırlar Bişkek'teki üylerden basımının bir de ile desek bulut. Türkiye'de olsa eski üylerde 40 bin dolar, canlıların 45 bin dolardan 100 bin dolara çeyin tavalasız. Eğer kolunuzda 50 bin dolar akçanız olsa İstanbul'ce Ankara'dan Bişkek'tekiden kıyla duruz, kıyla konfort batır alğanga mümkünçülüğünüz bulut. Önükkün ölkülerde çındığında Aylıktın gözün karagan jarandın batirge jetişi kıyın. Köpçülük mamleketler jumuşçu katmardı üy menen kamsızdığı üçün üstük payızı ötü az. 2-3 payızı tüzgön baştapkı tölömsüz jeñildetilgen sosyalık ipotekalık programmasını işke aşırıp kelet. Katardağı jumuşçu 20-25 yılda aylığının çetinen çöntögünü güç kelbegende summada tölöp jaşay beret. Мындай программа Кыргызстанда да бар. Өкмөттүн жергиликтүү турак жай программасы мамлекеттик кызматкерлерге 6-8% менен 10-15 жылга ипотекалык үйлөрдү берип келатат. Бирок кардар нациага ала турган үйүнүн 30% баштапкы төлөмүн алдын ала төлөшү керек. Тилекке каршы 7-8 миң сомго иштеген мамлекеттик кызматкерлердин баары эле ал сумманы төлөй албайт. Муну менен Мамлекеттин камкордук программасы чыныгы муктаждардын керегине жарабай калып жатат. Абал ушундай. Саламатта туруңуз.